Арбаны чыксаң да бийлебейсиңби? Бетимди тапсам, сонун танасың. Майтып ушуп. Жөн, жөн, Айпи. Кайрат, мен кала берейинби? Калсаң кал, калбасаң кет. Мен Кыргызстандагы эң кичинекей маек кызматкери менен маектешүү үчүн атайын Сокулук айылына келдим. Кийин чоңойгондо ким болгуң келет, Кайрат? ГАИ. Все это ДПС. ДПС. На посту от рассвета до заката. Чөнтөгүнөн алып чыгып эле 100 доллар таштап кетти. Мага могу кызда суук эме, сүйүп калдым. Анда сулуу кызымсың. Сулуу кызымбы? Ооба. Аябай сулуу кызымсың. Сен мени өлчөмдү кой. Сагботов Каят гаишник. Документиңизби койсо? Документтерим жок эле да, байке. Анда акча бергиле. Акча да жок эле. Мындай эле сүйлөшпөйлүбү, кандай дейсиз? Башка адамда сүйлөшсөк, сүйлөшөлү. Макул, жүрүңүз анда, байке. Кайсыл жака барайын? Бияка. Салам, достор, урматтуу Сокол Медианын катталуучулары, биздин көрүүчүлөр! Бүгүн мен Кыргызстандагы эң кичинекей МАИ кызматкери менен маектешүү үчүн атайын Сокулук айылына келдим. Сарбатов Кайрат бүгүн менин коногум болот, каарманым болот. Кандайсың, Кайрат, жакшы? Жакшы. Экөөбүз маектешели анда. Жүрө. Эжеке, саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып айтсаңыз. Саламатсызбы! Бул Төш Булак айылына келин болуп келгениме 14 жыл болду. Бул эң кичүү, кичинекей уулум. Кайрат үйдүн эркеси турбайбы анда? Бул эркеси, тентеги, акылдуу, кандай десем, өзүнүн таланты, эмеси бар. МАИ кызматкери. МАИ. Айзур эже, айтсаңыз, ошол МАИ кызматкери болом деп Кайрат канча жашынан баштап айтып калды? Форма да алып берген экенсиздер? Бул өзү 3 жашынан, тили чыгып баштаганда эле уже эме болчу да. Телефондон көрүп эле балам гаишник эмелерди көрүп эле, мен дагы ушинтип тосом деп эле, үйдө отуруп эле репетиция кылып эле, тиги эме телефонун маңдайына коюп эле, жалаң эме патрулдарды, эмелерди карап эле, скорый помощьтарды карап эле, ушундай машина сатып бергилечи деп эле эметип калды. Анан кийин эле дагы бир аз 4 жашка чыкты, форма, форма деп эле, кички балдардын эмесин, видеолорун көрүп эле, мага ушундай форма алып бергиле, ушундай машина, полиция машина алып бергиле, өзүм айдаган деп кирди. Сюрприз. Эки эсе көп интернет. Переходи на О тарифтеринде. Сенде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Көбүрөөк баарлашуу. Көбүрөөк көрүү. Көбүрөөк ырахаттануу. Жазды О мобилдик оператор менен тосуп ал. Анан кийин туулган күнүндө биринчи машинаны алып бердик, эме кылып, баягы полиция. Өзүм көп деле мындай эме кылган эмеспиз да, этибар алган эмеспиз, балам что ушинтип жолго чыгып, анан ушунча эме болуп кетет депчи. Андан кийин эле балам өзү формасын кием деп эле эметип калды. Андан кийин тиги күйөө балам менен сиңдим эле келип эле эме кылып калды, ошолорго айтып калды, мага эме форма алып бергиле деп. Андан кийин формасын алып келишти сюрприз кылып эле. Бул кийип алып эле сразу жолго чыгам деп, машина тосуп көрөйүнчү деп. Анан кийин эле жолго чыкса эле, баягы машиналар кызыктыбы же кички баланын шагын сындырбайын дедиби, видеого тарткандар. Бул Төш Булак айылына көп эмелер келет да, эс алуучулар келет да, башка өлкөдөн эмелер келишет. Бир жолу өйдө жактан келатып эле эме экен, англичандар экен. Англичандар келип эле эме кылып калды, тосуп эле башкача тилде сүйлөдү. Андан кийин эле бул өзүнүн эмесин кылып эле көргөзгөндө, баягы бири биринин сөзүнө түшүнбөй калды да. Алар англисче сүйлөдү, балам болсо да, да деп эле отуруп эле. Анан кийин эле тиги алып чыгып эле, чөнтөгүнөн алып чыгып эле 100 доллар таштап кетти. Анан кийин балам ошондон кийин эле: «Мама, мен дагы иштесем, сизге машина алып берем, сиз жумушка». Жумушка айдаганга машина алып берем деп ушинтип калды. Анан кийин и макул деп эле, андан кийин майрам болуп калды, 8-март болуп калды. 8-марттан кийин чыктык, жолго чыгардым, өзүм карап турдум, баягы машиналардан коопсуздуу бололу депчи. Чыгып тосуп, ал жерден дагы канча, бир 1000 сомго жакын, 1000 сомго жакын акча табылып, 20 сомдон. Баягы Төш Булак айылы баары бир эметишет да, таанышат да бири биринчи. Айыл болгондон кийин бири бирин тааныш, Бакунун баласы экен, Бакунун баласы экен деп эле, баягы мунун көңүлүн кыйбай эле правасын да көргөзүп, андан тышкары дагы акча да таштап. Сиздерде анда кайрат болбогон. Ооба. Анан кийин өзүбүз уялып баштадык, кой, балам деп. Анан формасын да катып калдык күнүндө биз, мен жумушта, жолдошум жумушта да, катып калып эле кетип калсак, бул чалып алып: «Мен акча иштей бербейинби, силер иштебей эле койбойсуңар, мен акча иштей бербейинби, үйдө эле болгулачы», — дейт да. Анан кой, балам деп, буну алдап, эптеп эме, формасын катып, отко жагып ийдик, мусорго ыргытып ийдик деп эле формасын ушинтип алдап калдык да. Бул ошол формасы менен уктап, ошо эмеси менен садикке дагы формасы менен барып калды. Улам бир машина документин эметип көргөзүп же болбосо акчасын берип. Анан бул ан сайын аябай сүйүнүп: «Мама, мама, көрдүңүзбү, могу эме алабыз, сизге машина алабыз, папама болсо эме алып берем деп коет, тамеки алып берем деп коет». Папаңа тамеки алып бересиңби? Папасынан. Анан папаңа эмнеге кичкене тамеки десем, папамдын машинасы бар да, сиздин машинаңыз жок да деп коет. Анан экөөбүз машина алсак, биринчи өзүнө милиция машина алат, анан мага крутой машина алат экен. БМВ кандай эле? БМВ крутой. БМВ крутой, БМВ крутой машина алып берет экен. Анан Жок, полиция. Анан БМВ крутой алып берет. БМВ крутой алып берет, полиция алып берет экен. Мага могу кыздар суук эме, сүйүп калдым. Ошо келинки сүйдүм мен. Сүйдү. Жакшы көрүп калдыңбы? Ооба. Анда келин кылып алалы, э? Ооба. Кайрат, мен кала берейинби? Калсаң кал, калбасаң кет. Башкасын таба аласыңбы? Ооба. Ай, кыздарың көп окшойт сенин, э? Мен Толуп турабы анан? Эй, Кайрат, эй. кандай кыздар жагат, айтып беребизби? Эмне? Кандай кыздар жагат? Айзал кандай эмне? Эй, жок, кандай Кебетер кыздар? Кандай кыздар жагат? Папаңга көрүп тийишесиңер го, мындай жолдо сулуу кыздар өтүп баратканда кантип тийишесиңер? Вау, сулуу кыз деп. Вау, сулуу кыз деппи? Ооба. Номериңди берип кой, чоң кыз деп э? Ооба. Чабасыңбы анан кечинде? Жок, кылба, менен калбайт эле коюшат. Калп айтып коюшабы? Ооба. А, сен алардын бетинен өптүңбү? Жок. Э? Жагып койдум. Кантип өпүп коесуң? Мам. Кантип эле? Мам. Дагы жолу көргөз. Дагы бир жолу көргөзгүлө кыздарды кантип. Токто, токто, Кайрат, мени караса деп эле даяр болуп. Коюп атасың, мен сага суроо бере албайм. Мен өчөйм. Колун тартып аткан. Бетине кой, э? Жок. Бетиңе болайынчы деп. Бетимен өбөсүң болдубу? Тим эле монтип жулмалайсың го мени. Эй, сен кыздарды кантип өбөсүң? Кантип өбөсүң? Деп. Сен аны ким үйрөттү сага? Тим эле монтип өбөсүң го. Эй! Өшөп эле мамамдан ошондон алгам. Майтип өшүп. Жөн, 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 айтпайт болду, э? Ошентип. Болду, кел, бетиңден эле өп, э. Сен өнөр көп турбай калып эле жантан бери отурсаң. Анан дагы кыздарга кантип тийишесиң? Деп тийишем. Анан? Чачы узун кыздар жагабы сага? Сулуу кыздар жагабы, боёнгон кыздар? Болду. Жооп бербейсиңби? Жооп берем. Сиз атканда суроо берип атканда жооп берем. Иә. Ана, ана, ана деп эле сен. Жөн. Чоң кыз, милашка кыз. Туна. Бас. Арлан менен Кайрат азыр бизге ырдап беребиз дейт. Кеттик. Арлан чыксаң да бийлебейсиңби? Башын тура алам. Кайрат, кана, жакшылап. Жок да. Эй, амейд. Бүттүм мен. Дай мына. Бек. Бекишмесин мени. Бекишсин. Чырагым анда. Анда сулуу кызсың. Ооба. Аябай сулуу кызсың. Сен мени өлчөмдү кой. Болду эми, аны кайра кайра айтпайсың. Анда мону ач. Кел, сен мени эркелетип койбойсуңбу, анан алайын. Ай! Не, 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 не. Бол анда. Антпай эркелетсең мындай. Сулуу кыз деп. Сулуу кыз, сулуу кыз деп кой. Мамаң эркелетесиң, сулуу. Сулуу кыз, сулуу кыз. Мына бүттү. Алтышкам деп эркелетпейсиң. Алтышкан менен. Экен алам. Е. Иә. Ой, бетиңди тасаачы, сонун камера танатсың. Анда басма ойнай. Мороженое алып бересиңби? Ооба. Жүр энди, кеттик. Анда бас. Муну алып салбайсың. Азыр алып калабыз, жүр, кеттик. Сулуу кыз тапчыканги. Ай, рахматчы. Келе, колуң бар. Экөөбүз мороженое жеп келели. Достор, мен Кайрат менен балмуздак жегени кеттим. Ушуну менен чыгамбы, чыкпаймбы билбейм. Эми сокулукка келин болуп да калып калышым мүмкүн. Саламатта калгыла. Эй, күлүш алдыңбы?